Негизги этикафтан максат бүт баарынан үзүлүп, үйүңдөн, бала чакаңдан, жумушуңдан, досторуңдан, баарынан үзүлүп чыгып, мечитте сен жана Алла болот. Мына ушуну этикаф деп айтылат. Мына ушуну башка сөз менен айтканда хилбат деп айтылат. Хилба — элден алыстап, өзүң менен өзүң болгонду айтылат. Бул дагы чоң ибадат. Алла Субханала Таала кимге насип кылган болсо, өтө чоң ниямат. Себеби адам баласы качан хилбат ыктыяр кылса, ошондо Алланы табат. Эл менен жүрө берсең, жүрө берсең, сен Кудайдан алыстай бересиң. Кудайга үчүн дагы убакыт бөлүшүң керек. Бүт баарын токтотуп, жумушуңду, ишиңди, акчаңды, бизнесиңди, үй бүлөңдү, бүт баарын токтотуп, бир гана сен Алла болгондо, эми сен Аллах Таалага жакындай баштайсың. Алла Таалага акырын акырындап жакындай баштайсың. 10 күндүк этикафта жакындаган соопту, балдар, жакындыкты сен башка ибадаттан таппайсың. Ошон үчүн шариятыбызда 10 күндүк этикаф, маснун этикаф бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мадина Мунавварага көчүп келгенден кийин 9 жыл, 10 жыл этикаф кылган, таштаган эмес. Ошон үчүн биздин мазхабта дагы суннату муаккада алал кифая. Алал кифая дегени эч ким отурбаса, ошол жердеги жамааттын баары күнөөкөр болот. Мисалы, биздин мына Көлмө мечитинде бир адам отурса, баарынан сакыт болот. Бир да адам этикафка отурбаса, баарыбыз күнөөкөр болобуз. Бул ушундай амал. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 10 жыл отурган. Акыркы жылы, вафатынан алдын, пайгамбарыбыз иширина яум, 20 күн этикаф кылган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам иширина яум, 20 күн этикаф кылган пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Ошон үчүн этикаф, балдар, аябай чоң ибадат. Хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: ал муътакиф яътакифу зунуб. Этикафта отурган адам күнөөлөрдөн сак болот дейт. Күнөөлөрүнөн сак болот, күнөөдөн Алла Таалам тыят дейт. Негизи адам баласы өзүнү тарбиялаш үчүн, балдар, илгерки машайыхтар, уламалар, аулиялар төрт нерсеге мужахада кылдырган. Ушул төрт нерсе аркылуу адамды тарбиялаган. Адамды тарбиялаштын жолу ушундай, балдар. Мисалы, ат баккан адам дагы атты тарбиялайт, таптайт. Аны күлүк кылам дейт, башка кылам дейт. Аны таптап, жемини берет, азайтат, суутат, башка кылат. Анан барып алып күлүк ат болуп чыгат. Кудду ошондой эле адам баласы дагы чыныгы адам болуш үчүн илгерки аулиялар, уламалар, суфийлер, мухаккикин уламалар эмне кылган? Адамды тарбиялаш үчүн төрт негизди кабыл кылган. Анасирул арбаа, төрт негиз алган, ошол менен адамды тарбиялаган. Мына ушул төрт негиз, балдар, толугу менен этикафта, орозодо табылат. Ошон үчүн орозо оңой, баягы оңой жолу менен Аллага жакындай турган жол, балдар. Эң биринчи алардын кылган мужахадасы киллатул таам. Киллату таам деген тамакты азайтуу деген сөз. Адам кечке чейин тамак менен алек болуп, тамак эле жей берсе, жей берсе, жей берсе, тамактын кулу болуп калат. Тамак жегенден кийин шахват келет, шахваттын кулу болот, нафстын кулу болот. Ошентип анын максаты тамак болуп калат, жашоого келген максатын унутат. Азыр тамак жеди, пешинде эмне тамак жесем дейт, обедте, кечке барып кайсыл кафеде жесем дейт, ким менен жесем экен дейт, кантип жесем экен дейт. Кечке чейин жүргөн максаты тамак, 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 тамак болот. Ал адам тамактын кулу болот. Уламалар, мухаккикин уламалар, аулиялар адам баласыны тарбиялаш үчүн киллату таам деген бир маселени көтөрүшкөн. Ал маселе адамдын тамагын азайтуу. Тамагын бир аз азайткандан кийин, адам курсагы ачкандан кийин Кудайды тааный баштайт. Курсагы ток болсо, ал Кудайды тааныбайт, өзүнү Кудай сезип калат. Өзүм кыйынмын дейт, бүт баары менде бар дейт. Курсагың ачкандан кийин өзүң алсыз, Кудайдын пендеси экенсиң, өзүңдө эчтеке жок экенин билесиң. Ошон үчүн тарбия кылыштын биринчи кадамында алар киллату таам деп тамакты азайтканга буйруган. Тамагыңды азайт деген. Тамакты такыр жеген, жебей койбо деген жок, балдар. Жеш керек, өлүп калбаш керек, жеш керек, бирок өтө көп эмес, өтө тоюп жеген болбойт. Киллату таам. Бунун эң жакшы мияры, балдар, эң жакшы өлчөм суннат тарикасы менен. Сүннөт тарикасы менен жесең, ошол жетет сага. Сен нафсыңдын, тамактын кулу болбойсуң, түшүнүңөрбү? Сүннөт тарикасы менен жеш керек. Үчтөн бири тамакка, үчтөн бири суусундукка, үчтөн бири дем алганга. Ушул мияр, ушул таразы. Ушундай жеген адам иншалла нафстын кулу болбойт. Ал адам тез эле Аллага кайтат. Ал нафстын кулу болуп эле, тамакты издеп эле жүрө бербейт. Каерде жакшы тамак бышырат, кайсы кафеде жакшы, каерде таттуу, каерде жакшы деп эле жүрө бербейт. Эси дарды тамак болбойт. Ошон үчүн орозодо Аллах Субханала Таала ушуну да бизге насип кылган. Эртең менен кечке чейин тамак жебей, бир аз өзүбүздү тарбиялайбыз. Экинчиси, балдар, бул дагы негизгилердин бирөөсү киллатул калам. Киллату таам, киллатул калам. Адамдын бузулган бир себеби, балдар, көп сүйлөгөндөн болот. Азыр көп сүйлөгөн адамдар, ооба, бул акылдуу, билимдүү, кыйын деген түшүнүк болуп калды. Заман өзгөрдү, тескери заман болуп калды. Илгерки заман адамдарда, илгерки уламаларда киллатул калам болгон, аз сүйлөгөн, суроо берсең жооп берген, болсом сүкүт болгон, сүкүт болгон. Алардын дааваты, балдар, көбүнчө амалы менен болгон негизи. Аларды көрүп эле адамдар иманга келген, амалын көрүп эле сүннөткө жакындап келе берген. Бүгүн бизде, баарыбызда, көпчүлүгүбүздө эмне болуп калдык? Амалыбыз жок, тилибиз эле калды, ошон үчүн таасири жок. Бул эми диндар адамдардын. Динсиз адамдар деле кечке чейин, өзгөчө аялдар, калам, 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 сөз менен алек болот. Кечке чейин сөз менен, ушак менен, ушак айым менен, гыйбат менен, бирөөдү жамандоо менен убакыт өткөзөбүз. Бул дагы адамдын жүрөгүн кирилетип, адамды Кудайдан алыстатат. Сени Кудайдан алыстатып, дүйнө менен мас болуп жашай бересиң. Бирөөдү гыйбат кылып жыргап каласың, бирөөдү шылдыңдап жыргайсың, бирөөдү урушуп жыргап каласың. Бүт баардыгы ошол касратул калам, көп сүйлөгөндүн кесепети болот. Ошон үчүн бул айда Аллах субханала таала киллатул калам эмне дегени? Сөздү азайт деген сөз. Сүйлөбөй койбо деген жери жок, сүйлө зарыл болгондо, калган учурда киллатул калам болсун, азыраак сүйлөп, көбүрөөк тилиң зикирде болсун, Куранда болсун, истигфарда болсун, тобада болсун, пайгамбарыбызга салаватта болсун, саллаллаху алейхи вассалам. Мына ушулар менен адам баласы өзүн тарбиялайт. Бул экинчи дагы чоң негизи нерсе: көп сүйлөгөнгө аракет кылбаш керек, адам аз сүйлөш керек. Сахабалардын ичинде, балдар, эң улук сахаба, пайгамбарыбыздан кийинки эле эң улук сахаба Абу Бакр Сыддык разияллаху анху. Сыддык деген макам бар, имамул сыддыкин, пайгамбардан кийинки макам, өммөттө эң афзал адам Абу Бакр Сыддык разияллаху анху. Бирок, балдар, хадис окусаң, көрөсүңөр, эң аз риваят кылган Абу Бакр Сыддык разияллаху анху. Болбосо пайгамбарыбыз менен эң көп жүргөн сахаба, исламга чейин да чогуу болгон, исламдан кийин дагы чогуу болгон, хижратта да чогуу болду, Мадинада да чогуу болду, Меккеде да чогуу болду. Болбосо ушундай сахаба, бүт баардык окуялардын күбөсү болуп турган сахаба өтө аз риваят кылат. Окуйсуңар, хадис окусаңар, көрөсүңөр, ан Аби Бакир Сыддык разияллаху анху деген хадис өтө аз келет. Себеби аз сүйлөгөн адам болгон. Эми дин, уламалар айтат, динде ушундай мамиле кылса, дүйнөгө келгенде мындан да аз сүйлөгөн дейт. Дүйнөгө келгенде мындан да аз сүйлөгөн. Ошон үчүн бир күн тилини кармап алып, антип чыгарып кармап айтып атыптыр тилиге: «Сен ушундай нерсесин, же мени бейишке киргизесиң, же тозокко киргизесиң», — деп өзүгө өзү таалим берип атат дейт. Ошон үчүн көп сүйлөгөн, балдар, бул адамдын кыйын экендиги, билимдүү экендиги, аалым экендигинин белгиси болбойт. Көп сүйлөгөн адам, Алла Таала кимге тил берсе, сүйлөй берет ал. Бирок бул эртең суроу бар. Оозунан чыккан сөзгө фериште даяр турат, жазып турат. Ушуну эстен чыгарбаш керек. Ошон үчүн тил, балдар, Алла берген неамат. Буну Куран менен алек болгула, хадис менен алек болгула, фикх менен алек болгула, зикир менен алек болгула, жакшы сөз менен алек болгула. Болбосо сүкүт. Адам оңолом десе, аз сүйлөш керек, оңолом десе, аз сүйлөш керек, болбосо болбойт. Кээ бир уламалар бар, шагирттерин даярдагандан алдын, мисалы, көп сүйлөсө, аны сүйлөгөндөн тыйып койгон, баян кылдырбай койгон. Аны өзүн тарбиялап, пышырып жетилгенден кийин, анан сен эми чыгып сүйлө деген. Ушундай болгон. Себеби аны тарбиялаш керек. Тарбиялабаса, элге пайдасы тийиши мүмкүн, өзүнө зыян келип калышы мүмкүн. Бул эми дин багытындагы көп сүйлөгөндөр айтып атабыз. Ал эми дүйнө багытында мүмкүн болушунча аз болуш керек. Анан орозо кармап эле кечке чейин саясатты сүйлөй берсең, кечке чейин эле саясатты сүйлөп эле, ошону эме кыла берсең, ошо менен алек болсоң, орозо эмес ал. Ошон үчүн оңолом дегендин экинчи шарты, балдар, тартиби, шарты эмне экен? Киллатул калам, аз сүйлөө. Көп сүйлөгөнгө аракет кылбагыла, аз сүйлөгөнгө аракет кылгыла. Сүйлөсөңөр дагы, пайдалуу сөздөр сүйлөгүлө, пайдасыз сөздөн алыс болгула. Ман саматта нажа, ким сүкүт кылса, нажат табат. Ошон үчүн аз сүйлөгөнгө аракет кылыш керек, зарылчылыкта гана сүйлөш керек. Бул дагы чоң, балдар, сабак. Үчүнчүсү, балдар, киллатун наум же киллатул манам. Үчүнчү мужахада кылынганда киллатул манам дейт, уйкуну азайтуу деген сөз. Уйкуну көбөйткөнү дагы зыян, балдар. Ошол 7 саат, 8 саат норма. Ушул шарият да ошону айтат, докторлор да айтат, ушул норма. Ошол убакытта укта, ошол сага жетет, ансыз болбойт, балдар. Бул уйку дагы бизге зарыл нерсе. Бул аяту мин аятиллах, Алланын берген, Алланын белгилеринен бир белгиси, балдар. Адам кечке чарчап калат, Алла Таала уйкуну берет. Уктап тургандан кийин баягы чарчоо баардыгы жоголот. Ошон үчүн Курани Каримде Аллах Субханала Таала дейт. Субата. Субат деген бир маанасы кесип салуу деген сөз. Ал бүт баарын кесип салат. Сенин кайгыңды, ооруңду бүт баарын кесип салат. Ооруп аткан болсоң, уктап турсаң жакшысың. Чарчадың, уктап турсаң жакшысың. Демек, уйку Алланын няматы. Укташ керек. Бирок кечке чейин уктаган болбойт. Кечке чейин эле пышылдап уктай берсең, уктай берсең, 10 саат, 12 саат, 15 саат уйкуңдан өтүп кетсе, жаман нерсе. Биз уктаганы келген эмеспиз, туугандар. Биз акыретке келгенбиз даярданганы. Уктай турган жер бар, кабырда уктай бересиң. Уктай бересиң. Кабырда уктай бер. Ошон үчүн киллатул наам деген сөз уйкуну азайтуу деген сөз. Орозодо андан кийин дагы уйкуну азайтыш керек. Көбүрөөк адам баласынын уйкусун азайтып, калган амалдарыны ибадатта, жакшы иштер менен алек болуш керек. Түшүнүңөрбү? Көп уктаган адам дагы ийгиликке жетпейт. Ийгиликке жетем десең, уйкуңду азайт дагы иште. Иште, иште, оку, оку, аракет кыл. Анан Аллах Таала натыйжа берет. Анан ийгилик болот сага. Анан уктай берсең, уктай берсең, өзү эле келе берсе баары десең, андай болбойт. Алма пыш, оозума түш, андай болбойт, балдар. Андай жер бар, ал бул дүйнөдө эмес, ал акыретте, бейиште. Түшүнүңөрбү? Оңолуунун үчүнчү жолу эмне экен? Уйкуну азайтыш керек, жалкоолуктан эмне болуш керек? Сак болуш керек, балдар. Төртүнчүсү, уламалар айтат, машаяктар, оңолом деген адамдын, өзүн оңдойм деген адамдын төртүнчү шарты бул қиллатул ихтилат маал анам. Қиллатул ихтилат маал анам дегени адамдар менен аз байланышуу. Адам менен көп байланышкан адам дагы оңолбойт. Ар дайым адамдар менен жүрө берсең, сен ошолордун бирөөсү болосуң. Адамдар менен чогуу эле тамак жей бересиң, ошолор менен чогуу ойнойсуң, күлөсүң, ошо менен жашап жүрө бересиң. Өзүңө убакыт бербейсиң, үй бүлөңө убакыт бербейсиң, акыретке убакыт бербейсиң, сен оңолбойсуң. Оңолуудун дагы бир эң негизги шарты, балдар, қиллатул ихтилат маал анам дейт. Адамдардан өтө алыс болгонго да болбойт. Адамдар менен болгон байланышты, тааллукту азайтыш керек. Үзүп койгон болбойт. Пайдаң тийсин сен. Сен да илим алышың керек. Шарият элден үзүлүп, өзүң менен өзүң болуп кет дебейт, балдар. Элден үзүлүп, тоого чыгып кетип, сен жакыл болуп кал, элден алыстап кет дебейт. Шарият эл менен чогуу жаша дейт. Бирок эл менен чогуу жаша, жүрөгүңдө Алла болсун, көп убактыңды пайдасыз нерсе менен аракет кылбастан, өзүңө аракет кыл дейт. Өзүңдүн пайдаңа аракет кыл дейт. Эл менен эртең менен кечке тойго барса тойго барып, патага барса патага барып, аш жесе аш жеп, күлсө күлүп, ойносо ойноп эле жүрүп эле убакыт өтүп кетпеш керек, туугандар. Андай адам ийгиликсиз болуп калат, акыретте өкүнүп калат. Ошон үчүн сен өзүңө өзүң эмне кыл, тартип түз. Ошо тартиби менен жаша. Ошо менен өзүң каалаганды эс ал, каалаганды тамагыңды же, каалаганыңда бирөө менен байланыш, каалаганыңда сабагыңды оку, каалаганыңда ибадатыңды кыл, каалаган учурунда эме үй бүлөңө, бала чакаңа, туугандарыңа убакыт бер. Ушинтип жашаш керек. Бул өтө зарыл маселе. Анан элдин бирөөсү болуп жүрө берсең, анда акыретке барганда өкүнүп каласың. Андай достор, андай жолдоштор пайда бербейт. Ошон үчүн оңолуудун, балдар, ушул жолу дагы эмне бар? Шариятыбызда бар нерсе, бул дагы, балдар, орозодо бар, өзгөчө этикафта. Этикафта бүт баарынан үзүлөсүң дагы мечитке келесиң. Үй бүлөңдөн, бала чакаңдан, досуңдан үзүлүп, мечитке келип, мечиттен өзүң бир чекеден жер арасында жатасың ошол жерде. Эч ким жок. Демек, сага ал жерде эмне болду? Баягы төрт шарттын баары табылат. Этикафта толук оңолуп чыкканга бизге мүмкүнчүлүк бар. Кыйлатты таам кылсаң болот, зарылчылыгын же, калганын жебе. Аз уктасаң болот, өзүңдү өзүң тарбия кылсаң болот. Аз сүйлөгөнгө да мүмкүнчүлүк бар. Жаныңда адамдар жок, телефонуң жок, эч ким жок. Тилиңди тиштеп отурасың дагы, зикириң кыласың, эмне кыласың? Кураныңды окуйсуң. Ихтилат да аз болот, балдар. Аралашуу да жок. Бул дагы зарыл нерсе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар болуштан алдын дагы этикаф кылып жүргөн. Баягы Гара Хирага барып ятаханнас лаяли. Бир нече күн пайгамбар ятаханнас ошол жерге барып, элден үзүлүп, Курейштен үзүлүп барып ибадат кылган. Кийин акыркы өмүрүндө дагы Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам 10 күн, 10 күн, акырында 20 күн этикаф кылган. Ушул негизинде. Ошон үчүн оңолуунун негизги шарттары ушул, балдар. Ушул төрт негизги амал кылсаңар, иншалла Аллах субханала таала орозобузду пайдалуу кылат. Орозодон кийин жашоо да пайдалуу болот. Оңолгонго Аллах таала бизге толук мүмкүнчүлүк берет. Орозодон эле эмес, орозодон кийин дагы ар дайым ушул төрт нерсенин негизинде жашагыла. Ушул нерсеге аракет кылгыла. Ушул төрт нерсеге мужахада кылгыла. Өтө көп жеп, тамактын кулу болуп калба. Көп уктап, уйкунун кулу болбо. Түшүнүңөрбү? Көп уктап, уйкунун кулу болбогула. Ар дайым ла ла деп эле эл менен жүрө бербегиле, өзүңө да убакыт бер. И анан эмне кылгыла? Ар дайым эле саясатчы болуп алып эле ардекени сүйлөп жүрө бербестен, элдерге пайдалуу нерсени айткыла. Болбосо пайдасыз болсо, элдерден алыс болуп, өзүңдүн акыретиңе иште, акыретиңди, кабырыңды абад кылганга аракет кыл. Түшүндүңөрбү? Рамазан бизге ушуну сабак берет. Этикафтан негизги максат ушул болот. Ошон үчүн Рамазандын ыйык айы келди. Аллах Субханала Таала мага дагы, силерге дагы, баарыбызга туура пайдаланганга, туура ибадат кылганга, ушул азыркы айткан төрт нерсеге амал кылганга тофик берсин. Эми, балдар, этикаф бул маснун амал. Этикаф деген жами мечитте, жамаат менен окулган мечитте акыркы 10 күндө отурушлук суннату муаккада алал кифая. Жами мечит болуш керек. Мечиттин, балдар, эң жакшысы жами болгону жакшы. Чоң мечит, жумада окулат, жамаатта болот ушундай. Андай болбосо, беш убак окулган мечит болсо, ал дагы боло берет. Анан айылдагы мечит болсо, ал дагы боло берет. Түшүнүңөрбү? Кыскасы, кайсы мечит болсо, мечитте барып 10 күн эмне кыласың? Акыркы 10 күндө, мына ушул Рамазандын акыркы 20сынан баштап кирип кетишиң керек. 20сы түнү кирип, анан ай көрүнсө 29унда, ай көрүнбөсө 30унда чыгасың. Мына ушул сүннөт тарикасы этикафтын. Этикаф кылуучулук сүннөт муаккада алал кифая. Ошондой эле аялдар да этикафка отурса болот. Аялдар үйүндө эле отурат, мечитке келбейт. Үйүндө намазканасы бар го, ошол намазканада отура берет. Ошол жерде отуруп, өзүнүн ибадаттарын аткарат. Түшүндүңөрбү? Этикаф деген ошол мечитте отуруп, беш убак намазды окуу, зикир кылуу, тооба кылуу, истигфар кылуу, адамдардан алысыраак болуу, азыраак сүйлөө, азыраак уктоо деген баардыгы ушул жерде табылат, азыр айткан маселелер. Этикафтын, балдар, негизинен негизги үч шарты бар. Эң биринчи ниет. Эркекке дагы, аялга дагы биринчи ниет кылат: мен мечитте отурдум, ошо акыркы убакыт эмне кылам, ниет кыламын, акыркы 10 күндө этикафка отурам деп ниет кылат. Бул ниет кылышлык, балдар, шарт. Эгер ниет кылбаса, болбойт. Ниет кылат дегенден билинди, этикафка отурган адамдын акыл баалык болушу шарт, акыл эстүү жана балагатка жеткен болушу шарт. Эгерде жаш бала болсо же болбосо акылы жок, мажнун болсо, акылынан тайган болсо, ал адамга этикафка отурганга болбойт. Түшүндүңөрбү? Экинчи шарты, балдар, бул хайз, нифас, жанабаттан таза болушу шарт. Эгер аял киши болсо, хайыздан, нифастан таза болушу шарт. Үйүндө отурам десе, ошондой болушу шарт. Ошондой эле эркек адам болсо, жунуп болгондон таза болушу шарт. Жунуп адамга мечитке киргенге, мечитте отурганга, мечитте жатканга болбойт. Түшүндүңөрбү? Үчүнчү шарты: мечит жами болуш керек, жами мечит болуш керек. Ошон үчүн намазканаларда болбойт. Намазканада эмес, беш убак намаз окулган мечиттерде эмне кылсын? Этикаф кылынсын. Мына ушул этикафтын негизги үч шарты бар. Эң биринчи ниет кылынат: мен ниет кылдым, Алла үчүн этикаф кылам деп. Түшүндүңөрбү? Экинчиси эмне экен? Хайыз, нифас, жанабаттан таза болуш шарт, эркекке дагы, аялга дагы. Үчүнчүсү жами мечитте болушлугу шарт. Түшүндүңөрбү? Мына ушинтип этикаф кылынат. Этикаф дагы чоң ибадат. Эң афзел этикаф, балдар, Масжидул Харамда. Эң афзел, сообу көп этикаф Масжидул Харамда, Маккатул Мукаррамада. Эгер ким хажыга же умрага барган болсо, азыр умрага баргандарга өтө жакшы шанс, этикаф кылсын. 10 күн болбосо, жок дегенде бир күн, 2 күн, 3 күн, канчалык мүмкүн болсо, ошончо этикаф кылганы жакшы. Эң жакшы сооп, эң афзел этикаф каерде экен? Масжидул Харам, Маккатул Мукаррамада. Түшүндүңөрбү? Экинчиси Масжиду Набави, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын масжиди. Мадинага барганда дагы 3 күн турсаңар дагы, бир күн, 2 күн Пайгамбарыбыздын мечитинде этикаф кылганга аракет кылгыла. Бул дагы өтө чоң сооптуу амал. Үчүнчүсү, балдар, Масжидул Акса. Түшүндүңөрбү? Үчүнчүсү кайсы экен? Масжидул Акса, бул Кудус мечити. Бунда дагы кимге мүмкүнчүлүк болсо, отурган өтө чоң сооп. Андан кийин Масжиду Жами, андан кийин Масжидул Хай, андан кийин өзүнүн жашаган жердеги масжид. Ушинтип бөлүнөт. Канчалык жамаат көп болсо, ошончолук сообу да көп болот, балдар. Этикафка отурганда канчалык жамааты көп жер болсо, чоң мечит болсо, сообу да ошончо көп болот. Ушуну унутпаш керек. Этикафта, балдар, негизи важип этикафта орозо менен болушу шарт. Важиб этикап мына эме, азыркы отуруп атканыбыз, ансыз деле орозо болот, бул фарз орозо болот. Мисалы, бир адам өзүн назыр кылган болсо, орозо, этикап кыламын деп, кандай кылат? Мисалы, айтат: мен ушул ишим болуп кетсе же ушул нерседен айыгып кетсем, же балам, менин балам же атаң айыгып кетсе, мен 10 күн мечитте этикап кылам деп назыр кылат. Түшүнүңөрбү? Бул назыр, балдар, важип болот. Эми назыр важип болгон этикафта эми орозо дагы шарт, орозо менен кошо болот, орозосуз болбойт этикаф. Түшүнүңөрбү? Мустахаб этикафта, мубах этикафта мустахабтар болушу мүмкүн, бирок важип этикаф, мынабу сүннөтү муаккада болгон этикафтарда сөзсүз түрдө орозо болушу шарт, орозосуз болбойт. Бир күнгө ниет кылабы, 2 күнгө кылабы, орозо менен чогуу кармайт. Түшүнүңөрбү? Этикаф кылган болсо, ал адам орозо да кармайт, анан мечитте этикаф кылат, ансыз этикаф болбойт. Түшүнүңөрбү? Жана этикафта, балдар, бир адам түндү гана ниет кылса, күндүз да кошулат. Түшүнүңөрбү? Орозо болуш керек да, орозо болуш керек болот. Мен түнү гана отурам деген болсо, анда күндүз да кошулат, себеби түнү орозо болбойсуң да. Ошон үчүн күндүз орозо кармап, анан орозо менен чогуу мечитте этикафка отурасың, ансыз этикаф болбойт. Бул этикаф важип болгон этикафтар. Ал эми нафил этикафтарда, балдар, жеңилдик берилген, анда күн белгиленген эмес, 1 саат, 2 саатка дагы этикаф кылсаң болот, орозо дагы шарт эмес. Мисалы, мечитке киргенде эле, мечитте турганда эле этикафты ниет кылсаң, сен муатакиф боло бересиң, мечиттен чыкканга чейин этикафтын сообун ала бересиң. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн этикаф, балдар, ушундай амал. Эмне кылыш керек? Этикаф важип болуп аткан болсо, орозо менен болуштугу шарт. Эми маснун этикаф, сүннөт этикаф, балдар, Рамазандын акыркы 10 күнүндө болот. Акыркы 10 күнүндө, ошол 20сынан тартып 29уна же 30га чейинки күндөр маснун этикаф. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ар дайым ушунда отурган. Кээ бир риваяттарда авсаттарда отурган, 10унан баштап 20сына чейин, бирок көпчүлүгү риваяттарда Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам акыркы 10 күндө отурган. Ошон үчүн акыркы 10 күндө отурушлук бул сүннөт тарикасы, сүннөтү муаккада алал кифая. Түшүнүңөрбү? Эми, балдар, этикафты бузуучу нерселер бар, балдар. Этикафты бузуучу эки нерсе бар. Биринчиси хуруж минал масжид. Мечиттен чыгып кетүү зарылсыз. Эч бир үзүр себеп жок, мечиттен чыгып кетүү этикафты бузат. Себеби этикаф кылган адам мечитте гана отурам деп ниет кылат. Мечиттен сырткага чыкканга болбойт. Бир гана инсандын зарылчылыгына чыкса болот. Дааратка чыкса болот, гусулга чыкса болот. Эгер тамак жок болсо, сырттан алып келип жесе болот. Түшүнүңөрбү? Башка амалдарга чыкканга болбойт. Эгерде окуган мечитинде жами мечит болбосо, жума окулбаса, анда башка мечитке жумага чыкса болот. Бирок кайтып келет. Калган иштерди кыла албайт. Мечиттин ошол эмесинен, худудунан, чегинен чыкканга болбойт. Мечиттен чыгып алып эле жүрө берсе сыртта, анда этикаф бузулуп калат. Этикаф бузулат, анын казасын окуганга туура келет кийин. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн этикаф кылган адам мүмкүн болушунча мечиттен чыкпаш керек. Мечиттен чыгар замат үзүрсүз чыгып жүрө берсе, анда бузулат. Албетте, мечиттен чыкканда жами мечитке барып жума окуса, жумадан окуп келатканда бирөө менен көрүшүп, жолугушуп калса жолдо. Түшүнүңөрбү? Жолоочу болуп туруп зыярат кылып өтүп кетсе, ал жайыз боло берет. Бирок атайын зыяратка чыккан, кеселди зыярат кылган, башкага булар болбойт. Этикафта бир гана мечитте турушлук шарт, балдар. Демек, мечиттен чыгуу, үзүрсүз мечиттен чыгып кетип туруу этикафты бузат. Экинчиси жима. Жима кылуу, аял менен кошулуу, бул дагы эмне кылат? Этикафты бузат. Түшүнүңөрбү? Негизинен мына ушул эки нерсе этикафты бузат. Биринчиси мечиттен зарылсыз жок, кажети жок мечиттен чыгып кетүү. Экинчиси аялы менен кошулуу, жима. Эми этикафка отурган адамдарга, балдар, кээ бир амалдар макрух болот. Мисалы, этикафка отурган адам мечитке келип алып, мечитте дүнүйө ишин кылуу ал үчүн макрух тахрими. Мечитке келип алдың, бирок телефон токтобой атат да, кечке чейин бизнесиңди кылып атасың, соодаңды кылып атасың, ишиңди кылып атасың. Уламалар жайыз деген, мабийни азыр кылбастан туруп соода кылса деген. Бирок кечке алек болгон жакшы нерсе эмес. Өтө зарыл болуп калса, сенден башка кылатын адам жок болсо, анда мейли кылсаң болот. Телефон аркылуу, башка аркылуу кылсаң болот. Бирок мечитте отуруп алып эле баягы ишиңди аткара берсең, анда этикаф болбой калат. Мечитте турган адам дүнүйө ишинен алек болбостон, бүт баарын үзүп, токтотуп, 10 күн эс аласың эми. 10 күн бир гана сен зикирде, Куранда, тасбихте, истигфарда, тооба менен өткөзө аткан ай келет. Ошон үчүн этикаф кылган адам телефон алып келбестен келгени жакшы болот. Телефондорун өчүрүп, бир гана зарылчылык болгондо байланышып, калган учурда ибадат менен алек болуш керек. Мечитке келип алып, соода ишини, дүйнө ишини кылышлык, балдар, ансыз деле макрух, этикафты өзгөчө макрух болот. Уламалар макрух тахрими деген. Ошон үчүн мечитке келип алып, дүйнө иштерин кылганга болбойт. Түшүнүңөрбү? Андан кийин мечитке келгенден кийин дагы бир маселе: мечитке келбей, унчукпай жүргөн да болбойт. Зарылчылык болгондо сүйлөш керек, зарылчылык болбосо, сүйлөбөгөн жакшы нерсе. Азыр айтып өттүк, зарылчылык болгондо гана сүйлөшүш керек, зарылчылык болбосо, сүйлөбөгөнгө аракет кылыш керек. Ар ким өзү менен өзү аракет кылыш керек. Түшүнүңөрбү? Этикафтын баягы кыскача негизги маселелери ушул. Ошон үчүн этикафка ким отурам десе, ниет кылса, биринчи ниет кылсын Алла үчүн этикафка отурдум деп. Экинчиси, баягы төрт нерсени эске алып, ошол менен этикаф кылсын: азыраак сүйлөсүн, азыраак эл менен аралашсын, азыраак тамак жесин, азыраак уктасын. Көбүрөөк убактын Куранга, зикирге, салаватка, истигфарга, тообага жана дубага өткөзсүн. Ушу менен аракет болсун. Иншалла, 10 күндүк орозосу, 10 күндүк этикафы пайдалуу болот, кудай кааласа. Ушунун таасири, бунун нуру, берекети бир жылга жетет, кудай кааласа. Сен бир жыл, иншалла, жакшы адам болуп жашайсыңар, иншалла. Алла мага да, силерге насип кылсын. Анан кийин, кудай кааласа, адам бузула баштайын дегенде, кайра Аллах Таалам кайра Рамазан алып келет. Кайра Рамазан келгенде, кайра биз руханий азыктанабыз. Кайра азыгыбызды алып, күчүбүздү алып, демибизди алып, иншалла, кийинки жылга кайра кадам коюп жашайбыз. Ушинтип жашоо боло берет, балдар. Ушинтип жашай беребиз, жашай беребиз. Иншалла, Аллах Субханала Таала ушул кылган ибадаттарыбызга, кудай кааласа, өзүнүн астында, кудай кааласа, соопторуну берет, иншалла. Орозонун дагы баягы сооптор, этикафтын соопторуну толук ушул тартип менен Аллах Таала берет. Түшүнүңөрбү?